Бұл оқия адам менен обоның құдайға емес, шайтанға құлақ салғанынан башталды. Алардың тіл албастығы адамзат менен құдайдың жеткілең мәмілесін талқалады. Алар күнүүгө биринчи батышып, күнүү алып келген өлүмгө моюн сунушту. Төгүлгөн абийирин алар дарак жалбырактары менен жапканга аракеттеништи, бирок Кудай мындай жабууну жаратпады. Анын ордуна Кудай аларды жаныбар терисине кийинтти. Адам абийирин жабыш үчүн Кудай өзү биринчи болуп курмандыкка мал сойду. Адам менен Ово Кабыл жана Абыл аттуу эки уулду болушту. Кабыл Кудайга өзү өстүргөн жемиштерди тартуу кылды. Абыл болсо кан чыгарып курмандыкка мал сойду. Кудайга Кабылдын эмес Абылдын тартуусу жакты. Эмне үчүн? Анткени Кудайдан бөлгөн күнөө өлүмдү талап кылып, ал үчүн жан кыйылышы керек. Кызганган Кабыл Абылды өлтүрүп, көпчүлүк адамзатты караңгы жолго салды. Жүздөгөн жылдардан кийин дүйнө ушунчалык бузулуп, Кудай жер жүзүнөн өмүргө татыган дээрлик эч кимди көрбөдү. Нух үй-бүлөсүнөн башка эч кимди. Кудай Нухка чоң кайык курууну, ошону менен мындай кабырды жар салууну буйруду. Күнөө жазаланар күн келди. Жазадан кутулуп Кудай ырайымын алуунун бир эле жолу бар. Ал кайык. Элдин баары Нухту мыскылдап күлүштү. Аңгыча көктөн жамгыр куюп жер астынан суу ташкындап чыкты. Элдин шаштысы кетти. Топондон адам да, айван да кырылып, дүйнө өз күнөөсү үчүн курут болду. Нухтун үй-бүлөсү жана Кудай кайыкка киргизген жаныбарлар гана аман калышты. Кийин ишеним атасы Ибрайым келди. Кудай ага оолун алып тоо үстүнөн курмандыкка чалууну буйруду. Бул сөз жанына батса да Ибрайым Кудайга моюн сунду. Ишенимин иш менен көрсөтүп ал оолун Мория тоосуна алып келди. Бирок Ибрайым оолун курмандыкка чаларда Кудай аны токтотту да оолунун ордуна курмандыкка мал берди. Мал оолунун ордун басып анын кунун төлөп өлүмдөн бошотту. Кангаган жанга жан берилди. 400 жыл өткөн соң Кудай Мусага Ысрайыл элин Мисирден чыгарууну буйруду. Мисир падышасы фараон муну жактырбай, Кудай анын башына 10 жаза түшүрдү. Акыркы жаза катары ар бир үйдүн тун баласын өлтүрүүгө Кудай өлүм периштесин жиберди. Бирок Ысрайыл элине курмандыкка козу союуга да буйрук берилди. Козунун канын эшиктин кашегине шыбаш керек болчу. Периште канды көргөндө үй ичиндеги балдардын кунун курмандык төлөгөнүн билмек. Үйдө ким болсо да жөөтпү, мисирликпи, кулбу, эркинби, Кудайга моюн сунганы үчүн анын балдары аман калмак антпесе, ошол түнү так эле Муса алдын ала айткандай болду. Мисир жеринде Кудай курмандыгы берген ырайымдан баш тарткан ар бир үйдө кулак тундурган кошок жаңырды. Кийин Кудай Муса аркылуу элге Таурат мыйзамын түшүрүп, эл күнөөсүн жабуу зыйнатын аткарууну буйруду. Күнөөлүү адам дин кызматчыга курмандыкка мал алып келчү. Ал малдын башына колдорун коюп, бул анын күнөөсү менен уяты малга өткөнүн билдирчү. Андан кийин мал союлуп, каны төгүлчү. Ошентип адамдын күнөөсү жабылчу. Дөөт падыша жана пайгамбарлар Мусадан калган Тооратты карманышкан. Бирок аларды ойлондурганы малдын каны чын эле адамдын күнөөсүн жабалабы же бул келечекти көрсөтүп турган жышаан белгиби? Дөөт келе турган падыша Машаяк жөнүндө пайгамбарчылык кылган. Ал Дөөт падышанын урпагы кудуреттүү өкүмдөр болсо да, ары момун, ары жароокер адам кейпинде келмек. Машаяк жазыксыз, жеткилең, кынтыксыз аруу болот. Ал азап тартып, өлүп, татыктуу курмандык болот. Ал Кудайдын улуу курмандыгы болот. Эч бир үйдө ал үчүн орун табылбай Ыйса малканада төрөлдү. Ал кыздан пакиза болуп төрөлгөн. Дөөт падышанын даражалуу бирок жарды урпагы. Элет жактагы жарды койчулар менен чыгыштын бай акылмын адамдары ага таазим кылганы келишти. Келип Ыйсанын жазууларда убада кылынып келе турган Машаяктын өзү болгонун күбөлөндүрүштү. Ыйса сүйүү, чындык, тынчтык, момундук жөнүндө насыяттаган. Ал жөнөкөй жыгач уста да мыкты ойчул да болгон. Кудайды сүйгөндүн ордуна ырым-жырымга кам көргөн эки жүздүн инчилердин ачуусуна тийген. Ал эми кедей ниетин өзгөрткөн күнөөкөрлөр Ыйсаны жакшы көрүшкөн. Ал дүлөйлөрдү, сокурларды, майыптарды жана жин дарыгандарды айыктырган. Ыйса ал тургай өлгөндөрдү тирилткен. Үйү жок адам жер кезген устат. Кудайды сүйгөн адамдарды толук кандуу өмүр сүрүүгө чакырган жаңычыл адам. Ыйса Кудайды ата деп атаган жана адамдарга кудуреттүү Кудай өз аталык мээримин төгүп жатканын көрсөткөн.
Кудай адамзат менен ата-баладай мамиле түзгүсү келет, бирок бир көйгөй бар. Адамдар дагы эле күнөөлүү, кудай болсо ыйык. Адам атадан башталган күнөө адам баласын кудайдан бөлүп салган. Адамзат кудайга кайтыш үчүн эмне кылыш керектигин машаяк билген. Жакыя Ийса жөнүндө мындай пайгамбарчылык айткан: "Мына кудайдын дүйнө күнөөсүн өзүнө ала турган курмандык козусу. Ийса кудай тандаган машаяк болгон. Ал улуу курмандык болууга тандалган. Эч качан күнөө кылбаган. Ал ыйык, пакиза, жеткилең жана күнөөнүн кунун төлөөгө татыктуу болгон. Жазыктуу адамдын оордун баса турган аруу жан, күнөөкөрлөрдүн оордун баса турган ыйык. Адамзат күнөөсүн кунун төлөп, ал муну өз атасы үчүн кылды. Адам баласын күнөө кулчулугунан бошотуу үчүн, адам ата жоготкон наркты кудай менен жеткилең мамилени калыбына келтириш үчүн. Ийса айкашта жөөттөрдүн же иримдиктердин айынан өлгөн эмес. Ал бул өлүмдү кудай атасынын колунан алган. Кудай Ийсаны курмандыкка бергенде, ошону менен пайгамбарлардын сөзү орундалды. Кудайдын курмандыгы болуп, ал бүт дүйнөнү сени да мени да күнөөдөн арылтты. Бул гана эмес, 3 күндөн кийин кудай машаяк Ийсаны өлгөндөн тирилтип, булага ишенгендерге берилген убада болду. Алар да тирилип, түбөлүк өмүр энчисин алышат. Андан соң Ийса өз шакирттерине кайра келерин убада кылды. Бул жолу сот жана падыша катары. Машаяк кудайдын адамга берген тартуусу. Ал адамзаттын күнөөдөн кыйрап, өзүнөн бөлүнгөн бойдон калышын каалабайт. Ийсанын курмандыгын кабыл алгандар кайра кудай менен болгон жеткилең мамилеге келишет. Бирок бул белек сеники болуш үчүн сен аны кабыл алышың керек.